Достор, бизнеске ылайыктуу эң сонун үй сатууга чыкты. Дареги Молодая Гвардия көчөсү, 74-үй. Жолдун жээгинде, биринчи линияда жайгашкан. Магазин, автосервис жана башка ар кандай бизнес жүргүзүүгө абдан ыңгайлуу. Көчөлөр кенен, маршруттук каттам шаарга тынбай эле каттап турат, жетүүгө оңой. Кызыккандар болсо, кайрылып койсоңуздар болот. Мына, сатылуучу үйүбүз мына бул. Молодая Гвардия 74 дарегинде. Көчөлөр моундай кенен, маршруттук каттам шаарга тынбай эле каттап турат. Достор, сиздер бул жака келүү үчүн мына шаардан түз эле Молодая Гвардия көчөсү менен түшүп келгениңиздерде, Маевкада бильярд №1 дегенди ориентир алып туруп келсеңиздер, ушул эле эме бильярдтын маңдайында мына сатылуучу үйүбүз жайгашкан. Молодая Гвардия 74 дарегинде. И ошондой эле ылдый менен, объездной жак менен келсеңиздер дагы, чыгып келиңиздер да, ушул бильярдты ориентир алып келсеңиздер болот. Достор, сатылуучу үйүбүздүн короо жайына кирдик. Үйүбүз жайгашкан жери боюнча Молодая Гвардия 74 дарегинде жайгашкан. Үйдүн короо жайына мына суу чыккан, газ бар, свет бар, мектеп, бала бакча, керектүү мекемелердин баары жакын жайгашкан. Өйдө жагынан бул кошуна менен алдыгы шиферден чектешкен жери болсо, бул жагы могу блоктун ылдыйкы кошунасы менен чектешкен жери. Үй сыртынан, жалпысынан мына ушундай көрүнүштө. Мына, үйдүн алды кенен, эки үч машина кенен эле батат, туугандар. Негизинен бул үй под бизнес катары дагы колдонсоңуздар, өтө сонун болот, себеби биринчи линияда, жолдун жээгинде жайгашкан, достор. Достор, сатылуучу үйүбүздүн ичине кирдик. Мына, киргенде эле могу прихожка и бул жагында спальный. Үйдүн ичинде кондиционер бар, үйгө трехфоска кирген, суу, свет, газ бар. И бул жагына дальше кетебиз. Мына, мындай келгенибизде бул жер кухня. Мына, суу кирген, газ бар, стиральный машина бар. И андан ары бул жака өтөбүз. Бул жагында мынакей дагы бир комнатабыз бар экен. И бул жагынан айнек орнотулган. Анан бул жагына кирсек, дагы бир комната мынакей бар экен, туугандар. Үйдүн баасы 260 000 доллар, сүйлөшүү жолдору бар, түздөн түз, ортомчусуз ээси менен сүйлөшсөңүздөр болот. Ээсинин номерин экранда калтырып кетебиз. Бул жагында гараж. Гараж келсек, мына, бул жагынан киши кирип чыкканга мынакей гараждын астында могу жерде мына подвалы менен. И андан ары кеттик. Мына, мындай келгенибизде үй моундай болгон, сонун кызыл кирпич менен салынган, туугандар. Дальше ол жакта үйдүн күн батыш жагынан навес, бул жагында навес, а бул жагында баня. Участогу 10,5 сотух, узун туурасы 14кө 75, туугандар. Үйдүн баасы 260 000 доллар, сүйлөшүү жолдору бар, түздөн түз, ортомчусуз ээси менен сүйлөшсөңүздөр болот. Достор, бул сатылуучу үйүбүздүн участогу күн батыш жагында жайгашкан. Жалпысынан 10,5 сотух, узун туурасы 14кө 75. Алдыгы батыш жакта еврозабордон ал батыш жак чектешкен жери болсо, кошунасы менен могул забордон бул өйдөңкү жаккы кошунасы менен. И ошондой эле мына үйдүн артынан алдыгы забордон бул ылдыйкы кошунасы менен чектешкен жери, туугандар. Үйүбүз жалпысынан 60 квадрат метр, баасы 260 000 доллар, сүйлөшүү жолдору бар, достор. Үйгө кондиционер бар, суу, свет, газ баары бар, туугандар. Мектеп, бала бакча жакын жерде жайгашкан.